Бүгүн понедельник, дүйшөмбү күн, 20-июль. Кара Суу базарынын кайсы жерде, кайсыл жерлерде иштейт, силерге көргөзө тарта кетейин деп калдым. Ушуну биринчи дарбазанын башталышы мындай. Анча мынча жерлер продуктовый деле жабык болот, мисалы, анча мынча жери ачык болот. Азыр 40 градус ысык болуп атат, ошон үчүн анча мынча мындай жерлер жабык. Элдер 20 сомдон 23 килограмм дейт. Мына, биринчи күнү базардын кайсыл жери иштейт дегендер үчүн атайын тартып коюп атам. Биринчи күн ушундай, көп жер иштебейт. Базарда свет да жок экен, движок менен иштеп атат. Буюрса, эртең экинчи күнү оптовый, баардык региондордон машиналар келет. Эртең, буюрса, доставкаларды салабыз. Газдарга пышып атат тамак. Мына, биринчи дарбазанын ичкери контейнерлердин баары жабык болот, ортолук бешик ачык болот. Бул жакта калган жердин баары мындай жабык дээрлик. Биринчи күнү эми анча мынча продукты кылгандар чөбөт по пути. Мен, мисалы, больницага барып келдим, ошол жактан келип атып тийдим. Ошондор. Шабдолуңуз канча, эне? Шабдолу 70 сомдон. Бүгүнкү рубль көрүнүп атабы? Банк компаниянын үйгө жөнөдүм. Эртең, буюрса, оптовый күн, доставка болот, келебиз базарга. Келем. Видео пайдалуу болсо, лайк басып, каналды колдоп кетиңиздер.